Кыргызга жарк деп жанып, кайра өчкөн, коштошуп калкы менен жазда көктөм, кайрылгыс жайга кетти куран ээси. Кудайым мээримине алса экен. 10 кыраат, араб тили, фикх илими, 10 жылдап окуп келген күнү түнү, о дүйнө кете берди өзү менен. Охо деп биз суктанчу коңур үнү, акылдуу, жүзүндө нур айга тете, адеби, кулк мүнөзү башкача эле. Кол булгайт уул кызы, шакирттери. Аттиң ай, акыретке шашпаса не.